Бештерге кеттик. Булар, биз айтып атабыз, ар бир айдын 5инде, 14үндө, 23үндө. Тилчилер, баардык нерсе тилден турат. Коммуникация, масштаб коммуникация деп коет, мыкты соодагерлер деп коет. Буларда технический интеллект жакшы иштейт, бүт электроника ушулардыкы. Анан тил, журналистика дагы ушулардыкы, китеп жазуу дагы ушулардыкы, тилде алып баруучулук, артистизм. Тилге эмне байланган болсо, баардык нерсе бештен, баардык нерсе бештен башталат, заттан башталат. Зат эмне? Катуу, жумшак зат. Баардык нерсе бештен башталат, бештен көбөйөт. Бештин энергиясына келгенде, көбөйтүүчүлөр, азыр эле атын айтып кеттик го, баардыгы бештен. Стиль, сымбат, зат бешке байланган. Мунун баары тилден байланган, өзөк, бүт ушу бештен кетет да. Эң биздин сандардын чок ортосунда турган беш. Бешинде булар, 5инде, 14үндө, 23үндө. Бул жерден эми бөлүп карайбыз. Бул жерде бештер, биз азыр айтып өткөндөй эле бештер болот. Мыкты соодагерлер дедик, бизнесмендер, предпринимательдер, айти программада жүргөндөр, анан логистикада жүргөндөр. Кыргызстан, Казакстан, Россия, дүйнө жүзүн бириктирип жаткан цепочка, бул логистика бештердин энергиясы менен иштейт. Бештерде булардын ой жүгүртүүсү дагы, жасаган иши дагы, көбөйткөнү дагы цепочка менен кетет. Баардыгы мындай логистика деген сөз, логика дегенди карашыбыз керек да. Бул беш өтө күчтүү. Бирок булар кантип неме болуп атат, кантип күчтүү болот? Качан гана тилди иштеткенде, баардык ишинде көбөйтүүчүнү жаратып, ошо менен алектенген учурда. Анан системада эмес, эркин, эркиндикти жакшы көрөт булар. Бир комнатада отурса деле же болбосо бир үй бүлөдө жашап атса деле, жана куштай болуп камалып калгандай боло берет да. Биз ошол эркиндигин берип коюшубуз керек да. Булар кыйраган жери эң биринчи эркиндикти арнайбайт. Мисалы, төрттөр канааттанбагандыктан кетип атса, бештер эркиндиги кысылгандан, как будто мынтип ручкага же болбосо бачокко салып койгондой чувство кылып. Аны эч ким ага салган жок, өзүнүн программа ошондой, дайым ошондон чыгып кете албай эле кармала берет да. Мисалы, ким 14үндө, 5инде, 23үндө төрөлгөн болсо, эмнеге мен момундаймын десе, биз ошону менен иштеп чыгабыз: сенин эркиндигиң гана чектелип атат деп. Ошон үчүн булар эң мынтип айтышат да: турмушка чыгып кетсем, анан эрте үйлөнүп алсам, мен булардан кутулам же болбосо мен Кыргызстандан кетип Америкага кетсем, ошол жерде менде эркиндик дейт да. Ал да жерде деле ошондой система, ал жакта деле ошондой эркиндиги чектелген чувство боло берет да. Ушул сөзгө арал же хамелеон деп коебуз да. Хамелеон деген түсү жок деген сөз. Сиз полу жок деп атпайсызбы? Жок, түсү жок, пол эмес, түс. Түс деген хамелеон деген сөз. Сиз менен ал беш деген адам келип отургандан кийин, жарым сааттан кийин сиздин тилде сүйлөп баштайт деген сөз. Сиздин тилиңизди, сиз эмнени каалап турганыңызды түшүнө алат ал. Коммуникация, булардын эң башкы куралы коммуникация. Любой адам менен любой жерден түшүп эле, ошол тилди да чала була билсе деле, жаңсап баңсап бир бале кылып, иши кылып, аны менен анын тилин таап кетет ал адам. Бештер базарчылар да, төрөлгөндөн эле бирдемени саткычтар. Кичинекейинен баштап эле үйдөн бирдемени алып чыгып сата берет. Мисалы үчүн, төрттөр кичинекейинен баштап, мен өзүм төртмүн го, мен кичинекейинен баштап үйдөн ташыгыч болчумун көчөгө, бекер ташыгыч, тараткыч болчумун да. Эмне жылтыраган нерсе болсо эле алып барып тарата берчүмүн, тарата берчүмүн. Азыр Сюцайга келгенден кийин кичине токтоп баратат, анча мынча дагы эле таратам. А бештер саткыч, таратпайт. Ошол эле нерсени таратканы көтөрүп баратат, бирок сатып келет ал. Пайда, сиз айттыңыз го пайда депчи, ал башка адамдан пайда көрүүнү каалайт. Булар бизнесмендер төрөлгөндөн эле. Буларды чем, мисалы үчүн, бирөөнүн келинчеги беш болуп калып, үйдө отуруп калса бала чака менен, анда кысылды деп кой да, анын немеси кысылды, эркиндиги. Бул ал үчүн трагедия. Андан көрө баланы бирөөгө каратып туруп, ал бешти базарга чыгарып ийсең, ой, баарын багат ал, көбөйтөт. Ал баланы да көбөйтөт, бизнести да көбөйтөт, акчаны да көбөйтөт, үйдү да көбөйтөт, баарын көбөйтөт. Только ал ошонун реализовать этиш керек, жан дүйнөсү ошону каалайт. Эл менен мынтип коммуникация кылуу аркылуу жүргүзөт соодасын, ошондо гана алар өздөрүнө ыраазы болот. Муну мамиледен пайда көрүп атканын да билгизбейт. Мамилеге пайда кылып атабы, өзүнө пайда кылып атабы, жүзүнөн көрбөйбүз. Башка адамдарда: о, бул азыр мени сатып кеткен атат деп билебиз го. Бул адамдардын сени сатып атканын, өзүнө пайдага сатып атканын көрбөйбүз. Бештер, наоборот, жасап аткан ишинин адамдарга пайдалуусуна карашат. Мен ушул сатып аткан нерсем, наоборот, бул адамга пайдалуубу деп ойлойт. Обществого булар пайда алып келүүнү ойлошот. Мисалы үчүн, булар көбүнчө нутрициолог болушат да. Көбүнчө булар тамакты туура ичүү жагына аябай эме көңүл бурушат. Ошол жактан, мисалы үчүн, ошол адамга ошол пайдалуу болобу, ушул БАДыны ичсе. Мисалы үчүн, БАДыны мен түшүнүп түшүнбөй эле сатып коюшум мүмкүн да. Жакшы деп атат, ушуну кальций сонун деп атат деп турупчу. Ал тигил түшүнөт. Түшүнүп, ошол адамга пайдалуусу канчалык деңгээлде экенин баарын билип, анан сатса, ал ошол өзүнү мындай ынанышы керек ошогочу. Ошондон маашырланат, кубанат алчы. Мына булар стилисттер, стилди жакшы түшүнөт. Мисалы үчүн, спортивный костюм кийип туруп, бутуна туфли кийип албайт булар. Ошо могу бештердин арасынан кайсы числодо туулгандардыкы более эффективный, жакшы? 23үндөгүлөр. Анткени экиси түшүнүү, үчү анализи бар. 23үндө төрөлгөндөрдүн матрицасында беши жок болуп калса дагы, мен ушуну көп байкадым, эме экен, баардык эле адам менен сүйлөшө албайт экен. Чистый пятеркасы жок матрицада болгондо компетенция слабый да. Экиси бар матрицада, үчү бар, бирок беши жок болгон үчүн баардыгы менен сүйлөшө албай калат экен булар. А чистый беши барлар любой адам менен сүйлөшө берет да, любой адам менен. Анан экиси барлар мындай экинин характери бар болгон үчүн башка адамды түшүнүп, анан кичине мындай тайсалдапчы, мындай өтө пробивной эмес болот экен. 23үндөгүлөр мындай өтө бетке чаап эмес, мындай кичине эмерээк болот, экилерге окшош болот экен да, түшүнүү менен мамиле кылат экен. А 14үндөгүлөр болсо бир аз мактанчаагыраак болот. Бири мен дейт, төртү берем дейт. Эмнени бересиң дегенде, ал төрттөргө окшоп мынтип предметтерди көтөрүп чыкпайт, мындай өзү жөнүндөгү маалыматты берет. Мен, мисалы үчүн, өткөндө Дубайга барып келгем, анан баланчанчы жылы Египетке барып келгем, анан баланчанчы жылы Вьетнамга барып келгем деген сыяктуучу өзү жөнүндө жакшы кабарлар менен бөлүшөт. Же болбосо мындай, алар өзүнүн денесин жакшы көрөт, өзүн жакшы көрөт. Мисалы, өзүнө койгон ПП бар да, правильное питание деп, ошону тамактан, ошону көрсөтөт же болбосо кийип турган кийими менен көрсөтөт. Могу момундай бренд, могу монча турат деп ошентип. 14үнө келгенде өзү жөнүндө баштайт, а бирок ал действительно эле как есть эле, ал доказать этет, ошону бере алат да. Калп айтпайт да, ал чындыгында жашоосундагыны айтып атат да, чындыгында жашоосунда, бирок өзү жөнүндө айтып берип атат. Бирок ал берем дегени материалдык дүйнөсүн алып чыгып бербейт, просто өзү жөнүндөгү эле маалыматты как оно есть айтып берет. Бирок эффективдүүлүгү 23 экен да? Ооба, эң эффективдүүсү 23үндөгүлөр. Көп эле эффективдүүлөрдүн баары тең 20дан ар жагында окшойт анда. Эки, эки деген бул түшүнүү да. Эки деген сан баардык жакта болбой эле түшүнүүнү берген үчүн утуп кетип атат да. Буларда еще таарынчактык бар. Булар аябай таарынчак болот, жүрөк чакрасы кичинекей болот. Буларда кичинекей бала келип бирдеме деп койсо деле, ошого деле таарынып калышы мүмкүн, бирок айтпайт. Булар ичинде деңиздей толкун болуп атса дагы, сыртынан, бетинен билгизбейт. Евнух эмоций деп коет. Беттери мелтиреп эле тура берет, күлүп эле тура берет, бирок ар жагында эмне кайнап атканын вообще эч ким билбейт. Даже энеси билбейт ошол кызынында эмне болуп атканын, энеси билбейт, даже күйөөсү билбейт ичинде эмне болуп атканын. 23төгүлөрбү? Жок, бештин баары эле, бештин баары эле. А бирок жүрөк чакрасы жабылып, жабылып, жабылып отуруп, таптакыр жабылып калышы мүмкүн. Эмне үчүн дегенде, булар өтө таарынчак болушат и төрөлгөндө эле жүрөк чакрасы кичинекей болот, анан таарынчак болушат. Өзүнүн мындай акыбалын билиш үчүн мини разбордон эмне биле алат? Ошондо кантип оңдой алат, өзүнүн акыбалын билеби? А мини разбордо кандай болот? Мини разборду негизи аты айтып тургандай, мини деп тургандай, чакан разбор да. Бул жер чоң мындай семейный разбор эмес. Бизде семейный разбор бар, бүт үй бүлөсү менен баардыгын карап беребиз. Ал кымбатыраак болуп калат. А мини разбор болсо өзүнүн баасы 600 сом. Ал жерге эмнелер кирет? Ал жерге биз ал адамдын санаа санын карайбыз. Мини разборго силер эме менен атын, туулган күнүн, ой, туулган күнү, туулган жылы, санаа санын менен, санаа санынын кандай күчтүү жактары бар, минус жактары бар, ошону билет, миссиясын билет, миссиясында канча акча каралган ал адамда, эмне үчүн ал акча болбой атат же болот, ошолордун баарын билип алат. Андан кийин бул адамдын матрицасын ошол мини разбордо карап беребиз. Бирок ал адамга биз ал матрицасын түшүндүрүп бере албайбыз. Просто карап беребиз өзүбүз, кайсыл күчтүү компетенциясы бар, кайсыл жок дегендей. Анан ушуга кошумча, негизи ушул үчөө каралат, ушуга кошумча бизден белек атынын энергиясын санап беребиз. Мини разбордо ушулар кирет, туурабы? Жакшы. Ошондо өзүнүн бүгүнкү учурдагы абалын, плюста экенби, минуста экенин биле алабы ошондо? Ооба, биле алат. Мини разборду биз аты айтып тургандай, чакан разбор. Бул 600 сом турат, 1,5 саат убакыт кетет буга. Ушуга жарым сааттын ичинде биз эмнени бере алабыз? Ал адамдын санаа санындагы минус жана плюс жактарын билет, миссиясындагы аткара турган ишин, кызматын жана акча каражатын канчалык деңгээлде таба алат, мына ошонусун билет. Андан кийин матрицасындагы күчтүү жана алсыз жактарын билет, ошолорду айтып беребиз. Анан негизи ушул гана үчөө айтылат мини разбордо, бирок биз ага кошумча кылып өзүбүздөн бонус катары атын эсептеп берип жатабыз. Анан бул жерде өздөрү ушул мини разбордон телефон номерин, анан көйнөк кие турган цветтерин билсе, кошсо болобу беле? Суроосуна жараша болот. Кээ бирде келишет: «Мен өзүмдү билем, мен бирок цветимди гана билбей жатам», — десем да, цветин кошумча кылып айтып беребиз да, полный разбор эме, мини разбордун ичинде. Атынын санын билгенде эмнени биле алат? Атынын санын эсептелсе, адамдар эмнени биле алышат? Атынын санында адамга ой келгенде, мисалы, мындай да, атынын саны эмне берет дегенде, ал мындай да, атынын саны канчага чыгат экенин карайбыз да. Атынын саны мындай: ага ой келди да, кандай чечим кабыл алат, ошол маселени кандай чечет. Атына жараша заты деп коет го. Аты бул аябай чоң ролду ойнойт да. Мындай да, карасаңыздар, ат деген моундай: биздин жашообуз, ушул жашоонун рулу ат да. Мынакей, биздин атыбыз эң чокуда турат. Ушул каяка бурса, биз ошол жака кетебиз. Анан ат диктовать этет санаа санга, санаа сан каалайм дейт, анан миссия аткарат ошону. Биздин атыбыздын эле каалоосун санаа саны менен миссия аткарат. Ошон үчүн биздин атыбыз эң чоң ролду ойнойт жашоодо. Бекеринен ат, бекеринен кыргызда айтылган да, «Атын атасаң, куту сүйүнөт» депчи.